Эгерде сиздин үйүңүздө терезелер дам ушундай темир торчолор менен кооздолуп турса, корголуп турса, бул анда мүмкүн. Бирок саламаттык сактоо мекемелери дал ушундай терезенин сырты темир торчолор менен козголбош керек. Анткени бул өрт коопсуздугу үчүн. Мына ушул жерден бейтаптар эгерде өрт кырсыгы капталса, чыгып кетүүгө ыңгайлуулук түзүлүш керек. Мына ушундай рейд бүгүн Базар Коргон райондук жалпы дарыгерлер практика борборунда болуп өттү. Üstüdögü yılın 4-cü martında mına ushul mekemenin ört gözömöldügü boyunca başkarmalıktın kızmatkeri gelip tekşerüügü alıp anda 80 punkttan turgan eskertmeni kağıt türünde berip çara görülüüsünü ötünüp ketken bolcho. Aradan 2 ay wakıt ötkönden keyin körsötmödögü eskertmelerin kançalık deneyinde işke aşkanı mında kelgendер gözdön kechirişti. Örtkö karşı koopсуздуктар деп туруп мына дайын дагы бир нускамалар илиниптир бул жерде. Бул жакшы көрүнүш. Bir ile kızmatkerler gemes, andan tışkarı bu yerge gelgen jarandar dağı malımat alatta ört koopsuzduğu boyunca erejelerdi kaydıp saktoo boyunca malımat alışat. Мекемелерде өрт коопсуздугун талаптарын, ченемдерин жана эрежелерин аткарылышынан жана сакталышына аракет болгон менен кылдач жасалган эмес. Маселен, өрт өчүрүүчү шайманда турган шиттердин короонун сыртында эмес, имараттын ичинде жайгашуусу, электр приборлордун ачык калуусу сынтуу. Биринчи этажда деле бир пожарный щит көрдүк, экинчи этажга чыксак деле бир пожарный щит. Негизинен бардык отделениялар деле бар. Отделенияларга зданиянын ичи алгач көрдө жүрүүчү каражат болгон. Пожарный огнёвый щит турган эсептерине булар территорияга. Территория орнотулат дагы ичиндеги шаймандар эмнеге колдонулат? Өрт тилсиз жөө, бир эле катаачылык же кайдыгерлик бүтүндөй бир имаратка гана эмес, ооруканадагы бейтаптардын да өмүрүнө коопсуздук түшүрүшү ыктымал. Ошондуктан майда деп маани берилбеген абалдар да каралып эскертилип жатты. Биз болсо фактически эмне кылып атабыз? Гладилканы колдонбой атабыз. Атайын текшерүүнүн максаты өрт коопсуздугун алдын алуу чараларын күчөтүү. Бардык нерсени өтүп кеткенден көрө алдын алган оң. Бир канча бөлүмдөрдүн өрт коопсуздугу боюнча абалы текшерүүлүгү алынган соң тийиштүү чаралар көрүлмөк болду. Акча каражатын талап кылган өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз менен чогуу жүрүп өрттү автоматтык түрдө аныктоочу жана кабарлоочу жабдууларды жана палаталарга орнотпогондугу, анан могу электро калкандагы электр калканындагы өрттөн коргоочу аппараттардын алмашылбаганы, андан тышкары палаталардагы жанагы өрткө каршы калкандарды зданиянын ичине алып кирип коюп алгандарын көрдүк. Негизинен жарым жартылай аткарылган, толук аткарылган эмес да. Аткарылбагандыгы үчүн мекеме жетекчилигине Кыргыз Республикасынын укук бузуулар кодексинин 434-чү беренесине ылайык административдик чаралар көрүлөт. Адистер ар бир каталыктын үстүндө иштөө боюнча кеңештер жана сунуштарын ахалачында туура кабыл алышып, мында каражат кетирбей эле жасап салчу иштерге байкоо салынбагандыгын түшүнүштү. Контролду кайра дагы келип текшерип кетип жатышат. Берген замечанияларыбызды туура эле кабыл алып атабыз. Бул биринчиден ушу человеческий эле адам эле эмеси бул. Аны кылып койсо четтетсе болот. Эми мындан ары мен өзүм бийлигишип, мен билбей калыппын эми туурасы. Эми өзүм бийлигишип өзүм четтет. Баштапкы текшерүүдөн соң 2 айдан кийинки абалды да канааттандыралык деп айтууга болбойт. Бүгүн мекемеге 28 000 сом айып акча салынып, кошумча дагы 30 күндүк мөөнөт менен эскертме берилди. Белгиленген мөөнөттөгү абал ушул боюнча калса, анда укук бузуулар кодекси боюнча административ чара көрүлөрүн адистер эскертишет. Эске салсак, мындай пландуу текшерүү бардык район шаарларда орун алууда. Гүлжана Мөндөева, Жанузак Нурдавлет уулу, Базар Коргон району.